Assalamu alaikum, урматтуу достор, жактырыңыздар. Кыргызстандагы жалпы эле туугандар, бүгүн силерге тааныштырмакчы болгонубуз Кытай мамлекетиндеги Йото Дongfang-Hu'нун 1204 тракторду тааныштырабыз. Бул тракторубуз болсо 2023-жылы 2023 заводдон чыккан, только 2024-кө таандоо трактор. Трактордун абалы, состояниясы жакшы. Көрүп атканыңыздардай эле. Ал эми дөңгөлөктөрүн сурашкан мүмкүн, эмнеге мындай деп. Кытайда негизи ушундай дөңгөлөк иштетилет. Ал Кыргызстандагы туугандар алып калсаңар, дөңгөлөгүн Armor компаниясынын кең дөңгөлөгүнө алмаштырып бергенге мүмкүнчүлүк бар. Алды, арты дөңгөлөгүн бардыгын толук алмаштырып берем. Андан сырт алдындагы болташтардын толук, он талы менен толук, артына ар бир дөңгөлөккө 2ден 4 болташын толук койдуруп берем. Ал эми трактордун өзү 2023 8-айдыкы мотор, коробка бардыгы таза, эч кандай ачылган эмес, заводдон чыккан бойдон таза ас иштеген трактор. 200 канча саат чамасында иштеген трактор туугандар, көрүп атканыңыздардай. Бул трактордун болгону турбина, интеркүлө бардыгы толугу менен жайгаштырылган, таза абалдагы, жакшы состояниядагы трактор. Эгер ушул тракторду кимде ким алып калса, жыргайсыңар достор. Негизи трактордо мындай бир маселе жок да. Абалы жакшы, ушу жаңы менен негизи айтып атам, көптөн бери менде болгон 2020 өйдөкү жаңы тракторлор бар деп. Анда эмесе туугандар, анда трактордун ички салону менен да таанышып өтөлү. Мына көрүп атканыңыздарда ички салонун карасаңыздар, бисмиллахиррахманиррахим чыгабыз. Бисмилlah. Мына карасаңыздар, трактордун биринчи карай турган чыккан эле 2023-жыл 8-ай заводдон чыккан жылы бир карап өтөбүз, техпаспортун. Андан кийин ичинки салонун карай турган болсок, ичи болгону евро кабина, үстү түндүк ачыла турган түрү, андан сырт ичиндеги кондиционер, печка бардыгы толугу менен жайгаштырылган, жанындагы жардам шопурун отура турган орундуктары бар, бардык функциялар толугу менен жайгаштырылган. Трактордун абалы, состояниясы жакшы. Анан кийин бул жакта мурун ушул иштетилгенде эч кандай немеси жок, урулуп болгон жок, таза жакшы иштетилген трактор экен. Кайсы мына болбу? Бул уурун жакшы, адамсыз айдалат да, мурунча өздөрү буну компьютер менен башкара алат, электроний болот да, шопур үйүндө отура алып, телефон менен башкарат, компьютер менен сразу өзү жерди айдап үйгө кайтып келип кете берет атыста. Ошондой функция. Ал эми тракторду карасак, иштеген моточасын көрөлү туугандар. Мына экранды көрсөңүз, 172 саат моточа иштеген туугандар. 172 саат. Да, эң аз бул тек гана бир сезон иштегенде 2023 8-айда 2024 сатылган. Ошондо бир жыл эле иштегенде, бир жыл бир сезон иштеген. Абал таза. Ал эми жаңы евро кабина бардыгы бар. Bundan сырт, бардыгы нормально иштейт, мына. Нормально иштейт. Да. Башта жаңы экен бул. Башта жаңы. Анан эми ушул тракторго кызыгышы мүмкүн, ушул трактор Кыргызстанга канчага жетет деп анда биз баасын айтып өтөлү. Достор, анда эмесе бул 2023-жыл 8-айдын трактору, айтканымдай эле дөңгөлөктөрүн бардыгын Armor компаниясынын жаңы Armor дөңгөлөктөр алмаштырып берем, алды арты болташтарын толук катырып берем. Кыргызстан Ош Бишкекке 75 растумашка $22,300 менен түшөт. Эгер кимге ким керек болсо, байлансаңыздар болот. $22,500 2023-жыл 8-айда 2024 иштеген 174 моточа менен Кыргызстанга түшөт. Эгер кимге ким керек болсо, байлансаңар болот. $22,300. Бул бааныгы айттың, будан кичине түшүрүп бересиңби же боло турган баасы ошолбу? Бада сүйлөшүү болот туугандар. Эми бул жакта азыр кытайлар негизи биз албагандан кийин просто сурайбыз, боло турган жерин айтат. Ал эми акыйк акчаны санаган кезде ошо байкелер ала турган болуп, келер айттым го, сурай берет да. Аганча буганча, просто акыйк акчасын санаган кезинде мен Кытайга акчаны теңдеп туруп, көзүнө көрсөтүп канчага бердим, боло турган жерин ошого сүйлөшүп берем. Примерно бул жакта түшпөйт эмес, түшөт. Бир $100 $300 түшкөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Анткени биздеги $300 Кытайда 2000 юан болот. Сомго 25 000 сомдо булар үчүн чоң акча. 2000 юан делечи, бир адамдын, жөнөкөй адамдын бир жарым айлык майнасы болот да. Ошого түшүүгө көп түшпөйт, просто азыраак түшкөнгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, жактырыңыздар. Кыргызстандагы жалпы эле калдайган кыргыз калкым деп туруп алайын. Анда эмесе азыр силерге тааныштырмакчы болгонум болсо, 2024-жылдын 14.04.140 күчү. Бул тракторубуз 2024-жылы 4-айда чыккан трактор. Иштеген моточасы тек гана 90 саат чамасында. Тек гана бир сезон иштеген. Көргөнүңүздөрдө трактордун абалы, состояниясы жакшы. Көргөнүңүздөрдө трактордун абалы ушундай. Көп иштелген эмес. Дөңгөлөк бардыгы заводдон чыккан, тек гана бир сезон иштеген эле трактор. Абалы жакшы. Эми артындагы мостор, артын көрөлү туугандар, артын карасаңыздар, артындагы бомдор бардыгы нормально иштейт. Мынакей фреза чатыган, соко чатыган бардыгы бар. Артын басабы деген туугандар, мына артын баса турган түрү, артында цилиндри бар бул жерде карасаңыздар. Мынакей
артын баса турган цилиндрлик жана бул жерде мына бул фреза чатыган иштетиле турган жер менен бардыгы нормальный, бардыгы толук каттырылган таптаза трактор. Дөңгөлөктөр негизи сурашыңар мүмкүн, неге ишке деп Кытайда неге ушундай дөңгөлөк болот достор? Просто мен мананы кең дөңгөлөк Армавир компаниясынын кең дөңгөлөгүн койдуруп берсем болот. Бизде такыр кылган кең дөңгөлөк койдуруп атабыз. Артындагы болт ташына bir tarafına 2 tarafına 4 болт таш толук каттырылат. Андан сырт алдындагы болт таштары 13 толук каттырылат. Дөңгөлөктөр пони жаңы алмаштырылат. Эгер кимге ушундай трактор керек болсо байлансаңар болот. Жүргөн моточасы 90 сааттын ичинде. Азыр сыртын бир сыра көрүп өттүк. Көргөндөр кабина болсо, евро кабина, ичинде кондиционер, печка бардыгы толук жайгаштырылган туугандар. Андан мен силерди кабина ичимен таныштырып өтөйүн. Давай, кет. Достор, анда эмесе мен азыркы ушул Yoto 1404'tün içki salonun kabinanın içi bilen tanışıp ötölü. Mana görüp atkаныңыздардай эле болгон үстүндө түндүк ашыга турган түрү, ичиндеги кондиционер печке бардыгы толугу менен жайгашкан, бардыгы жакшы иштейт. Андан соң бул жердеги шамалдыргычын мына бул дагы бар, бардыгы толугу менен. Анан карасаңар, моточасын көптөр сурайт, канча саат жүргөндө моточасы, мына көрөбүз азыр 90 саат жүргөндө моточа. Мына 90. Мына достор, карасаңыздар, моточасы 90 саат, мынакей. Ушундай трактордун абалы таза, жакшы, ичиндеги бардык функция код жана көтөрө турган бардыктары нормальный абалда да, эч кандай без проблема, маселеси жок. Тракторго күлүш, мотор коробкага күлүш түшпөгөн, жакшы абалдагы, жакшы состояниядагы трактор. Анда эмесе трактордун мотор коробкасы менен таанышып өтөлү достор. Карасаңар, мынакей таза ачылды. Интеркөлелери бар, көрүп атканыңыздардай мотор али таза, эч кандай крашка же не болгон абал жок. Тек гана бир сон иштеген жаңы трактор сеңер болот да. Кыргызстанда бул абалдагы трактор примерно 30 миңдин үстүндө болсо керек туугандар. 2024-кө. Бирок азыр бул трактор сенасы аябагандай арзан. Эгер кимге кызык болсо, мушу видеону толук көрөбүз достор. Мына карасаңар, турбина сеңер бар, интеркулер бар, бардык таза абалда, эң жакшы состояниеда. Анда эмесе туугандар, достор, айтып кетейин, эң артын айта турган баасы Кыргызстанга ош пишкек разница жок, жетишип без растумашка гарантияга жетип растумашка отон жерге түшүк шектине болгон баасы $24,500. Эгер кимге керек болсо байланышкыла 2024-жылдын 14.04 140 аттын күчү $24,500 менен Кыргызстанга түшүрүп берем. Мал жандыктардын таразасын издеп аткан туугандардын астыңыздардагы таразалар Кыргызстандан дагы чыгып атат, Кытайдан дагы алып келип атабыз. Бизден түз арзаныраак алам дегендер болсо байланышыңыздар. Баштагыдан баасы бир аз түштү. Койго, жылкыга, букага бүт размерлери менен ар кандай түрлөрү бар. Өзүңүздөр тандап, өзүңүздөргө жакканын алып кете бересиздер.